Рубльга санкция дейт, бизди албагыла деп айткан дейт. Мынакей, мен турам ушул жерде, сиздерге билип берип атам, туугандар. Сиздер каналды колдоп турсаңыздар, ар дайым көргөзүп берип турабыз биз. 1,08,5 деп жазып койгон, бирок бербейт экен, албайт экен. Эгерде сиздер Сбербанк аркылуу салсаңыздар, ошол курс боюнча алсаңыздар болот экен. Орусиядан салсаңыз, евро 99 сом 10 тыйын, рубль 1,08,5 тыйын, бирок рубльди албайт. Көрөбүз азыр. Рубль аласыздарбы? Эгер Россиядан салса, рубльди кантип бересиздер? Рубльдин өзүнбү, сом кылып бере албайсызбы? Жок, Сбербанктан салса, сом бересиздер ушу курс боюнча. Рахмат. Мына, уктуңуздар, туугандар. Мына, ушул курс боюнча Сбербанктан салсаңыздар, берет экен. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн 24-июль 2026. Биз банктарды көргөзүп беребиз, достор. М Банкта болсо 1 сом болуп калыптыр. Мына, рубль алыныш, сатуу 1,10, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 40 тыйын. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 10 тыйын, рубль 1,08,5. Рубльди кантип бересиздер? Рубльдин өзүнбү, сом кылып бере албайсызбы? Жок, Сбербанктан салса, сом бересиздер ушу курс боюнча. Рахмат. Мына, уктуңуздар, туугандар. Мына, ушул курс боюнча Сбербанктан салсаңыздар, берет экен. Жакшы экен анда. Мына, сотрудник айтты, иштеген жигит. Бирден лайк басып көрүп туруңуздар, биз дагы көргөзүп беребиз. Бишкектен көрүп жатасыздар, Дордой. Мына, туугандар, обед болуп калды, түшкү саат 12 болду. Банк жабылды. Мен сурадым, ичинде отурам өзүм. Рубльга санкция дейт, бизди албагыла деп айткан дейт. Мынакей, мен турам ушул жерде, сиздерге билип берип атам, туугандар. Сиздер каналды колдоп турсаңыздар, ар дайым көргөзүп берип турабыз биз. 1,08,5 деп жазып койгон, бирок бербейт экен, албайт экен. Эгерде сиздер Сбербанк аркылуу салсаңыздар, ошол курс боюнча алсаңыздар болот экен, Орусиядан салсаңыз. Мынакей, обед болду, мен чыктым. Мындай курс, көрдүңүздөрбү, туугандар? Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 30 тыйын, рубль 1,08,5 тыйын, тенге 0,18 тыйын, бирок албайт. Эгерде сиздер Орусиядан которсоңуздар Сбербанк аркылуу, ушул баада, ушул курста алмаштырып беребиз деди. Финка Банк обед боло элек экен. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 10 тыйын, рубль 1,07 тыйын, сатуу 1,13 тыйын, тенге 0,175. Финка Банк ачык азырынча. Буларда 12:30да обед болот окшойт, 12ден бир аз өтүп калды. Мына, Бакай Банкты көрсөтөбүз. Бакай Банкта, достор, кандай болуп атат? Бакай Банкта 1,02 экен. Банк алат да бул жердечи рубльди, канча болбосун. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 30 тыйын, рубль 1,02 тыйын, тенге 0,175, юань 12 сом 20 тыйын. KCB Банктын таблосу көрүнбөйт экен, жок экен. Бай Банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 99 сом 30 тыйын, рубль 1,08,5 тыйын. Бул жерде деле өйдө, тенге 0,16 тыйын.